Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Рамазан айы аяқтағаннан кейін әрбір мұсылман адам, еркекпе, аялбы, жаш балабы, мұсылман аттуу адам сөзсүз түрдө битир садакасын чыгарыш керек. Араб тилинде садакатул фитр дейт. Мындайча айтканда, ооз ачкандан кийинки садака. Колунда жок муктаж адамдарга мусулман адам орозодон кийин садака чыгарып бериш керек. Бул ар бир мусулмандын милдети. Ибн Умар аттуу сахаба пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин риваят кылат. Фарада Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам закатал фитри са'ан мин тамри ау са'ан мин шаир аля ал-абди вал хурри вал закари вал унса вал сагир вал кабир минал муслимин. Бул жерде Ибн Умар мындай деп айтып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам битир садакасын парыз кылды. Са'ан мин тамр. Тамыр деп жана биз финикти айтып коебуз, кыргызча курма деп коебуз. Курмадан бир саа жана арпадан бир саа дейт. Ар бир кул болобу же эркин адам болобу, эркек адам болобу, аял адам болобу, жаш бала болобу, чоң болобу, мусулмандардын баарына тең ушул нерсе милдет болуп жүктөлгөн деп айтып атат. Мына бул жерде байкасаңыздар, Ибн Умар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ушул битир садакасын парыз кылганын айтып атат. Саа мин тамр дейт да. Жана саа мин шаир, анан финиктен жана арпадан деп айтып атат. Бул эми битир садакасы ушу финик менен эле же арпа менен эле чектелбейт. Бул мисал катары айтылып атат. Бирок эң негизги биле турган нерсе бул жерде ушу тамак менен берилиш керек экени, азык-түлүк менен берилиш керек экени айкын болуп турат. Анткени айтып атат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул битир садакасын ошо тамырдан парыз кылды. Бул жейле турган тамактар азык-түлүк. Демек, биз орозо битирди ушу азык-түлүктөн чыгарышыбыз керек. Азык-түлүк менен беришибиз керек. Ушул жерде ушул маселе кээ бир адамдар, кээ бир алымдардын оюна таянып, же болбосо баягы биз жакта көпчүлүк адамдар ушу акча менен берип коет. Негизи пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө ылайык азык-түлүк менен беришибиз керек. Мына ушул хадисте да келип атат, анан дагы башка хадистерде да келет. Ар бир адам чыгара турган ошо тамактын азык-түлүк өлчөмү болжолу менен 3 килограмм да. Саа деп келип атпайбы биякта? Битир садака финиктен жана арпадан саа менен берилет деп. Саа деп орточо адам, колу орточо болгон адам 2 кол менен чогуу 4 жолу бир нерсени уштаган болсо, ошону бир саа деп айтат да. Кош уштап 4 жолу бир нерсени 2 кол менен чогуу алып, анан ошону салмакка тарта турган болсо, болжол менен ушу 3 килограмм болот да. Бул эми алымдардын арасында талаш маселе, бирок этият кылып 3 килограмм чыгарып койгон жакшы. Эң негизгиси ошол азык-түлүк менен бериш керек. Кандай азык-түлүк менен? Ошо адамдар эң негизги таянып жеген азык-түлүк кылган продукты менен беребиз да. Мисалы, ун, күрүч, макарон, эт, мына ушуга окшогон азык-түлүктөр менен. Мындан башка деле боло берет, гречка деген сыяктуу. Эң негизгиси адамдар кайсы аймакта болбосун, ошол тамакка негизги кайсы азык-түлүккө басым жасап ошону көпчүлүк эл колдонуп жеген болсо, мына ошондой тамактардан чыгарып беребиз. Мына Абу Саид аль-Худри деген сахабанын да хадисинде келген. Абу Саид аль-Худри сахаба айтып атат: "Кунна ну'ти фи заманин наби саллаллаху алейхи вассалам са'a мин таб." Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын убагында биз ошо бир саа тамактан зекет берчүбүз деп атат. Ау са'a мин тамр, же финиктен берчүбүз дейт. Ау са'a мин шаир, же арпадан чыгарчубуз дейт. Ау са'a мин забиб, же мейизден чыгарып берчүбүз дейт. Бул дагы мына Бухари Муслимде келген хадис. Мына бул хадисте дагы ачык айкын болуп турат. Ошо сахаба айтып атат, биз пайгамбардын саллаллаху алейхи вассалам убагында ошондой тамактан берчүбүз, финиктен берчүбүз деп атат да. Бул дагы биз жогоруда айтылган маселени бекемдеп атат. Адам баласы зекет чыгарганда сөзсүз түрдө ошо азык-түлүк менен бериш керек. Анткени мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда деле акча болгон, ошол кезде акчага муктаж болгон адамдар деле болгон. Ошого карабастан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул битир садакасын ошо тамак аш менен бергиле деген да. Анткени бул тамак аш менен берүү бул өзүнчө исламдын салтанаты да, өзүнчө исламдын чоң бир сүйүнүчү, чоң бир белгиси. Ошону элге жайып, элдер бири-бирине жардам берип, муктаждардын курсагын тойгузуп, ушул айт күнү буларда кубансын деп, шарият ушул нерсени парз кылган да. Анан ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кылган жолдон тайбай, кээ бир иштихады менен айтып койгон алымдарды
сөзүн ээрчип кетпей, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн карманып, ошол азык түлүк менен беришибиз керек. Анан акча менен бергендин дагы бир туура эмес зыяны, мисалы акчаны мечитке чогултушат, анан мечиттен кийин алар башка жака, район облуска, анан деп жогорку жака жеткенге чейин көп убакыт өтөт. Дагы мусулмандар ошо айт күнү башка жакыр мусулмандар айт күнү башка мусулмандар сыяктуу майрамдап, зекет битир садакасына жетпей калышат. Анан акча менен барып отуруп кийин шашпай бөлүштүрүлөт да. Бул дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө туура келбей калат. Ошондуктан ар ким өзү тегерегиндеги жакыр адамдарды таап, анан ар бир үй бүлө башчысы 3 килограммдан чыгарып ошо зекетин беришсин азык түлүк менен. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө ылайыктуу амал кылган болобуз. Ошо Рамазан айтка 1-2 күн калганда чыгарса болот. Анан айт намазына чейин чыгарган жакшы. Айт намазына чейин чыгара албай калган болсо, ошол күнү күн батканга чейин чыгарып калыш керек. Атайын кечиктирген болсо, анда тобо кылып кийин казасын берет. Ким унутуп калып байкабай калган болсо, кийин деле чыгарып койсо болот. Кыскасы, бул зекет битирди сөзсүз чыгарыш керек. Анан кандай адамдар чыгарат? Зекетил ошол битир садакасын кээ бир жакыр адамдар да чыгарып калат да. Мисалы, бир күндүк өзүнүн тамагы болуп, жей турган, үй бүлөсү менен толук жей турган тамагы болуп, ошондон ашкан азык түлүгү болсо, ошондой адамдарга чыгарыш милдет болуп калат да. Ооба, андай адамдар башка бирөөлөрдөн битир садакасын кабыл ала берет, бирок өзү дагы чыгарганга милдет болуп калат. Эгерде анын акыбалы ошо бир күндүк азык түлүгү тамак ашы болуп, андан ашкан тамагы болсо, бир күндөн ашкан тамагы болсо, ошол адамга чыгарыш милдет болуп калат. Анан жогоруда айтылгандай баардык мусулмандар чыгарат. Кичинекей үйдөгү жаш баладан дагы чыгарылат, бешиктеги баладан да чыгарат. Керек болсо боюнда бар аялдар дагы ошо курсактагы баладан чыгарса болот да. Эми үй бүлөнүн ээси, атасы чыгарат. Эгерде ошо курсактагы балага жан салым калган учурда чыгарса болот. Бирок бул милдеттүү түрдө эмес, мустахап түрүндө чыгарылат. Аллах субхана тағала баарыбызга ийгилик берсин.